Ассаламу алейкум, достор! Мен азыр Кемин районунун Чым Коргон айылындамын. Негизи Кемин районунда биздин биринчи объектибиз. Байкеге мындай ангар салып берип атабыз. Жүгөрү сактаганга кампа болот бул жер. Ангардын узундугу 25 метр, тууразы 12 метр ичинен, анан высотасы 4 метр. Крышасы двухскатный болот. Ортосунун бийиктиги 6,5 метрге көтөрүлөт. Анан фундаменти болсо 1 метр 30 сантиметр болот фундаменти. Үстү, боковойлору полностью сэндвич панель менен жабылат. Крышасы болсо профнастил менен жабылат. Анан азыр ондук стойкаларды коюп атабыз, аралыгын 2 метр, 2 метр кылып. Ошо, туугандар, силерге Кеминдеги биринчи объектибизди полный башынан аягына чейин көрсөтөйүн деп чечтим. Иншаллах, бүткөнчө бир где-то 2 жумадай калды. Силерге баардык жумуш кандай процесс болуп атат, баардыгын, иншаллах, силерге көрсөтүп чыгам. Эмки видеодо болсо, иншаллах, эмки видеолордо кандай темир менен жасалып атат, кандай коюп токулуп атат, баардыгын көрсөтүп чыгам, иншаллах. Машалла, тоолорду карагылачы. Кеминдин природасы өтө сонун экен.